Достук командасынын чабуучусу Паздар, кечээки Кара-Суудан Чоң-Улакта лимузин машинасын утуп алган Жодар палбан. Бир кол чаап койгулачы, кол чапкыла. Баардыгыңардын уулдарыңар, неберелериңер ушундай март улакчы болсун. Азыр да мына Аяш атасына досу жалдырады, кайнагасы жалдырады. Эч кимге Аяш атама бербесем болбойт деп, Аяш атасы Дөөлөтбайга улак ашырды. Дөөлөтбайдын Аяш уулу, менин балам Жодар палбанга сөз. Кол чапкыла. Ассаламу алейкум, бүгүнкү калк тойдун коноктору, ушу себепкерлер, ушу курсактардан ушу той кыласың экен, ошо кылып экен, ушу ача күнүгө чыгып калып жүрөсүздөр, а ушу элдин батасы экен, ушу элге беребиз деп ниет кылып, кызмат кылып жүрөсүздөр, ушу элдин батасы, ушу элден бата алып жүрө бериңиздер, элге кызмат кылып. Амин. Жодар азаматсың. Белиңден, билегиңден күч кетпесин. Жодар бүгүнкү улакка лимузин менен келди мына. Рахмат. Жодардын сорунун бересиздер. Төлөгөн, Жодарга тай бер, тай. Багыш балбандын кара кашкасы менен Дөөлөт байкебизге ашырып, Жодар тай алып атат мына. Сапар. Эй, даңкыңар бийик, көрүнгөн даңазаңар зор тура. Таз баргы тууган элимдин көңүлү таза эл тура. Көркөмүн көрсөм бакытын, кызматын кылган сен тура. Сен деди мактап ырдаган Акан Асан мен тура. Микрофон кармаган уулдарым бар, балдар бар. Булар бүт кыргызга тең тура, эй. Талдардын нуру, тойлору кубанып шаңга бөлөнсүн. Таздары, мурулары көбөйүп, жалаң уулдар төрөлсүн.